Мен үй-бүлөдө бөлүнүп чыга турган баламын. Атамдар кредитке үй алышкан эле. Ошол үйдү мага берип атат. Мен ошол үйдү сатып, бизнес кылсам, ошол түшкөн акча мага адал эле болот. Иншааллах. Сизге бул адал эле болот. Сиз буну иншааллах сатып туруп, жакшыга иншааллах адал жумуш баштаңыз. Аларга да ата-энеңизге дагы жакшы даават берип, динге чакырыңыз. Ассаламу алейкум. Извините, что пишу на русском языке. Дело в том, что я разведена, и я среди родственников не богата. У кыргызов бесконечный той. На все тои не хожу. Объясняю им, что нам, что там чужие незнакомые мужчины. Открыто говорю, нет лишних денег. Но родственники заставляют идти на той, говоря, что молдолордын катындары приходят без мужей. И покрытые приходят. Родственники говорят, потом к твоим детям тоже никто не придет. Напишите, пожалуйста, правильно ли я поступаю? Правильно? У детей мы мундай, да, тугандар? И говорите, чиндавэля, ахчасы жоқ болуын. А тугандар оқпаса, мейлі, барып жоқтоп қойған болот, қолынан келсе. Бірақ ешқандай мажбур емес. Хотя бы жақсы сөзін айтып, дуасын қылып қойсын. А так, өзі айз айтқанда таныш емес, бетаныш, намахрам еркектер осы алардың арасына барып не алады, тура не алады. Саламатсыз ба, жолдошым менен урушуп жатабыз. Талақты телефон арқылы берсе болобу, неке ошондо бузулабу, махыр мага берилген емес, ал азыр Россияда. Телефондон талақ түшөт тургандар. Россиядабы, Америкадабы, Аляскада айырмасы жок. Телефон менен айтса, талақ түшөт. Неке бузулат, конечно, бузулат. Махар берилер элек болсо, махар мойнунда карыз болот. Ал сөзсүз кандайдыр берип койсун, которуп берип коёбу, башкасын берип коёбу. Албетте шариаттын чакырыгы ушул. Шашылбай, иншалла, ушунча узактан эле кеп болуп атат, уруш отасыга беттешип, жакшынакай баягы жүз көрсөң тайып дегендей сүйлөшүп, жакшы жашап кеткенге аракет кылыш керек. Анан такыр эле уже чечип алган болсоңор, анда телефон менен талак берсе түшөт ал. Дагы бир суроо, бир жолу урушуп кеткенде мен сени менен жарашам, ажырашам деп айтты эле. Ошол сөздөр никени бузабы? Ошол учурда Россияда жүргөн болчу, боюмда бар эле, кайра жарашканбыз. Мен сени менен ажырашам. Качан ажырашат ал? Бир жумадан кийинби, бир жылдан, бир айдан кийинби? Ажырашам. Ажыраштым дей турган болсоң да бүттү. Ажырашам келечекке болуп калат дагы, ал эртең бир күн качан ажырашат Кудай билет. Бул менен талак түшпөйт. Талак ошо өткөн чак менен айткан болсо анан түшөт. А кыскасы мурункулары сурооңуздар бир экен. Ислам каржы кооперативи шарыятта канчалык деңгээлде туура келет? Жазылып үй алсак болобу? Ислам каржы кооперативин биринчи караш керек, ал жол жоболору кандай? Бурда да ушундайлар тополоңдор болгон билесиздер. Адамдар акча топтоп, андай мындай деп, биз дагы айтып коеюн. Кайсы ушул исламдын жол жобосун, каржылоо системасын жолун көзөмөлдөп көрсөтүп амына болот деп. Нар жагында кандай кылыгы бар, кандай куулулугу бар, кандай кыйтырлыгы бар, кандай мошенничество бар, ага молдокелер жооп бербейт ага. Ошон үчүн жөн эле азыр өзгөчө ислам каржы кооперативи деп мүмкүн уруксат алып деле азыр адамдар ушундай болуп калды. Алдап кетип, ала качып кетип, мындай жаман сөз менен айтканда кидат этип кетип, тияк биякта канча мукурап, кыйналып, өзгөчө бирөөлөрдөн акча топтоп берип алып тополоң. Ошон үчүн туугандар, эң жакшы бар акчаңызды өзүңүз эле, анан көрө кичине азартка кызыкпай, кичине учурда мынандай болуп кетет экен деген акчага кызыкпай, шүгүр кылып эле каниет менен кыбыратыңыз өзүңүз иштеңиз. Азыр бирөөгө бере турган заман болбой калды. Угуп атасыңыздар, көрүп атасыздар. Биздин жамаатта Кудай тамака акча чогулчук, ошону жебей эле жетимдерге берсек болот, болот, өтө жакшы болот. Каза болгон адамга Куран окууда Фатиха сүрөсүн эки жолу окуп койсо болобу? Болот, канча жолу окусаңыз ошончо жакшы. Атам, апамы жашы элүүдөн өтсө да урат, жаман сөздөр менен сөгөт, эзет, абдан кыйнады. Оорукчан болуп калганына карабай талаага иштетет, иштебесе кыйнайт. Өтө жаман сөздөрдү айтат, эмне кылсак болот? Оозун байлатып салгыбыз келет, кайра тоба кылабыз, айлабыз калбады. Шариятта кандай жолу бар? Атаң залым да. Ошон үчүн эми ушул зулумдуктан токтотуш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан,
mazlumga dağı, zalimga dağı jardan bergile degen. Mazlum degen zulüm çekken adamga, jardan bergile. Anan suradı sahabalar, zalimga kanday jardan berebizse, oşo zulümdügünen toktatıp degen de. Oşon üçün ömürde toktatpasan oran, orukçan kılıp, invalid kılıp salat eyalar. Anan bulboyt da anday. Adam bir jolda jaşoğa gelet. Oşo bar jaşoğunu, bar den solukmen jaşnakka ötkörsün de, bir invalid bolup, kıjalat bolup. Tiyaka biyaka kaçıp, nervli stres bolup, baleketi bolup. Toba kıldım ey. Bardık uşu imansızlığa geledim. Sizler anan görüp birinci atanlara dua kılgıla. Uzakta olsa gelgile dağ, alhamdülillah, jaşnakka bir çay, tamak, kalpak kigizip, gönlünü götürüp, akırın bir alımdarga joluk turgıla, imamdarga joluk turgıla. Kişine pikiri var, davatı var, jak çündürüp bere turgan. Kudaydan korktura ala turgan da aytip, Allah'ın yoluna çıkar kıla. Ana ançamça daha başka oruları olsa darılat kıla, dem saldırt kıla. Uğraşta kıskası menet kılış gerek değil mi? Su adam kanti öyle uğra versin demiyor. Su adam kanti. Akıl normal ne adam anday kılvayt de. Assalamu alaikum ustaz. Aleyküm ustaz. Sadıqas Dolov ustazdan uktuğum. Orongon ayal özü menin koşu tört erkekti beyişke amalsız alıp kiret degenin. Oşunda alar namaz okuvasa dele bir işke girebi. Diyorum ben bunu sen okup bilmeydikken okupap mı kandayken. Elbette elhamdülillah misali şafaat var nerse. Kur'an cattağın, acılık avargan, alımdardın, şehitlerin şafaatları, balagatka çeyin, ötüp etken şafaatları var. Mümkün damla oşunun bir şafaatını aytkan olsun mümkün. Ha, namaz okuvasa dele alıp kirip kete ödegenin karap dur. Bu cerdegi tübölüktü dozokta kaltırvay alıp çıkıp etip kalat degen manidi o. Atak inşallah namazga her birinin esep kitepleri var toga. Kızımdın atası menen 5 yıl oldu yaşavay kalgan. Atası menen 5 yıl oldu yaşavay kalganıma. Ortadan bir yolu katı uğruşup berdim. Talağındı dep bir yolu aytkan. Anan muftiyatka barsak talak düşüptür dep çeçim bergen. Andan beri 3 yıl öttü. Talak düşkön emes. İşim beyim, jürögümün aytkan emesmin dep, jaşaylı dep jatat. Men bolboy jatam, jaşap alsa kayra zina kılgan bolup kalsamçı dep korkom. Çeçip berinizçe suranınçı, öte kıynalıp kettim. Muftiyatka vargıla, tora, muftiyatta fatva bölümünde emni dep çeçim çağırgan bolsa, oşoğa amal kılgıla. Bizim çeçim oşo muftiyatın çeçim. Menin küyöm namaz okuyt, birok koşnavuz çoğale kişi. Künde 50 som, 100 som ber dep soranat. Al arak içet. Oşol kanday bolot. Men akça berbeyin desem, çoğale kişi sorasa kantip berbeyin deyit. Ege de şunda arak içipken bilsençe, 1 som berbe. Bolosa günöge şerik bolosun. Günöge şerik bolosun. Anan görök meyle, nan ber, giyim ber. Jose uşu gelip olsan ber, tamak berip koy, su berip koy. Bura akçalay berbe. Ustaz, men günöme toba kılam, cana kelime aytıp jürüm. Uşintip toba kılıp cana kelime aytsam, günö keçirile. Ya günö keçirile. Ya yuhalletine amanu. Tubu tavbatan nasuha. Tubu ilallahi tavbatan nasuha. Ey imandılar, Allah Teala'ya çın cürükten toba geltirgileydi. Çın cürükten toba geltiriş gerekti o kanda. Anın alamatında bilgilerini aytkan Hasan Basri rahmetullahi aleyhi aytat. Жақсы көрген күнөңді жек көріп қал. Кейін еске келіп қалса, дәрі істиғфар қыл. Мына ошо тәубатан насуха деген. Тұрмыш құрғанымызға 8 жыл болады. Ошондан бері жолдошым чет өлкөде. Аның 3 жылын ғана бірге жашадық. Анда да балдарды таштап, 1 жылда 1 айға келеді. Жауапкершілік жоқ. Аның ойында ақша берсе болды екен. Мен сілер менен жүрбейм. Балдарды ата-енеме қарап жүре бер дейді. Dindir, dinden takır tüşünügü jok. Abdan ökünüm. Ketip kalsam künökör bolboymun bu. Hiç kimisi dindi tüşünbeyt. Namazga talimge vakit berişbeyt. Üyge kirip ketsem, balasın jamandayt. Menin ilim alıp, dinge bekem bolup, ahiretke dayardangım keleyet. Karakla, ege de tap takır, şunda ele, çet memleketlere jüri öğretirgen olsa bunun akısı var da. Akısın talap kılganga toğulluk, hukuktu. Şariyat da hukuktu. Anın jaşnaka karap körgüleye mi? Sırazı öyle talağın arı surağıla, acır aşkıla degenden uzak bız. Anı coğup tıkıp jaşnaka ayçı kere. Takır bol olsa, anı surağanga akıl usun arı.
Мен 15 жаштамын. Алварсты көп басат. Болбой эле тырышып аттып ойгоном. Кечинде корко берем. Кечинде аятал курсини окусам деле баса берет. Эмне кылышым керек? Азыр тургандар, биздин руханиятыбыз өтө төмөнгө түшүп кетти дагы. Аллах менен байланышыбыз алсырап кеткендиктен аятал курсини бир окуп менен маселе чечилбейт. Кайра-кайра окуңуз. 200, 300, 400, 500. Попробуй жакындап көрсүн. Окуңуз сиз. Канчалык гафлат, канчалык күнө, канчалык бейкапарлык көбөйсө, ошончолук аятал курсунун газын басыш керек да. А бул аятал курста шек жок да. Ал эгерде сиз жүрөгүңүз ошо чын жүрөктөн ихлас менен окусаңыз, сизге эмес, кошунаңызга да жакындай албайт ал. Кошуна үйлөргө эм келе албайт алар. Sizge o, sizge hoşlanın. Bro, biz alsırap kaldık. Oşun üçün tuğandar ayetler kürsini göğe okuş gerek. Korgonu, saktanu ayetlerde göğe okuşuruz gerek. Allah'ım özü saktasın diye bu da bir sebep de. Anan siz hıcalat bulduğunuz. Siz inşallah darat beni çatınız. Bismillah, bismillah deyip töşöktüğü kağıp. İhlas ve laknaslı üçten sözsüz demsalı okup. Oylanmanız diye akbiyaklardan. Anan inşallah salavatlı göğe aytıp. Аятал курсун окуп жатыңыз. Мүмкүн болсо 2 рекет намаз окуп, хажат намаз окуңуз. Алла бейпил уйку бер, тахаджудка өзүң тургуз, күнөмдү кечир, жаман түштөн сакта деп. Мен хафиз болоюн деп Египетке кеткен аттым дейби, кеткен аттым эле. Куранды Египеттен окуп үйрөнсө болобу же Египетте башкача туура эмес үйрөнүп коюшу мүмкүн? Эми Египет эми чоң мамлекет да. Кыргызстан андан кичинекей болуп эле бизде канча тополоң? Ар жерде ар кандай деп күнө. Жо Египетте окудум ошондой эле. Барсаң эле мен ачып салып үйрө турган эч ким жок айерде. Мына жерде бир аз окусаң, алхамдулилла Кыргызстанда дагы бүгүн Кудайга шүгүр. Ошол Египеттен менмин деген ижазаларды алган карыканалар бар. Медреселер бар, жаман эмес. Мен бардыгын эле айтар элем. Бул жактан кичине фундаменти бекемдеп, жакшы туура ишеним, жакшы динге болгон алхамдулилла түшүнүктөрдү куруп, анан барсаңыз мейли. Анан эми азыр кайсы жерине барасыз мен каякта деп айтам. Албетте, машаллах, Мисир, качан Египет, качантан бери диндин борбор болуп келген, бар окуп келсеңиз, нур үстүнө нур. Бирок туура жерди тандаш керек. Туура устазды тандаш керек. Саламатсызбы? Бир күнү 4-4 күнү орозо кармап, карыз күндү толуктаса болобу? 1-4 күнү сиз нафил сүннөттү ниет кылбаңыз, карызды ниет кылыңыз, кутулсаңыз болот. Өзүм повар болуп иштейм. Анан менюда форель 170 грамм, эт 160 грамм. Бирок биз форелди 150-160 грамм, 150-160 грамм, эти 160 кылып кесебиз. Недостача болбосун деп. Кандай недостача болбосун? Форель 170 деп атасыңар. Ошондо форелди 150-160 кесип койсоңар. Этти болсо 160 кылат кесеңер, кылып кесебиз, недостача болбосун деп. Ошол 10-20 грамм этке чейин жооп берип калбайбызбы? Жооп берип каласың, эмне үчүн жооп бербесиң? 1 граммга жооп бересиңер. Таразадан алдан вайлул лил мутаффифин. Охо-хо. Кымтыгандар таразадан аларгадын шоору курусун. Вайл, бактысыздык болсун. Вайл, дозокто бир өрөөм бар. Дозок өзү пана тинеген. Ошол жайга кирсин дейт. Таразадан алдан. Ошон үчүн айтат туугандар, угуп алыңыздар. Литровый бензин куюп атасыңбы? Метраж деп коебуз го мына ал. Неле кездемелерди тартып атасызбы? 1 метр кылбай, 98 кылып коюп. Жөсө таразадан 1 килограмм кылып, кеше таштыбы же башкача кылып, 980, 990, 999 грамм кылып атасызбы? Чатак. Анан көрөк 1 кило десеч, 1 килодан 1000 грамм да. 1010 кылып коюңуз ошо жакшыраак. Туган, ошон үчүн иши мынандайларга эмне кылып агыла? Канча грамм десе, өзүндөй же болсо бир аз көбөйтүп коюңуз. Эч нерсе болбойт. Алла тааланын береки берет, аны көрөсүз. Азайтсаңыз кыямат күнү жооп бересиз буга. Куран ачык айткан буга. Саламу алейкум устаз, менде мындай суроо. Мага берилген тумарды өрттөп салса болобу? Ичинде арабча жазылган тамгалар бар экен. Кыргыз тамгалары менен жазылган дагы арабча сөздөр бар экен. Жок, көмүп коюңуз же болсо суук агызып бериңиз. Эмне үчүн Курандын кээ бир сүрөлөрүнүн биринчи аяттарында араб тамгалары айтылат? Мисалы Алиф Ла Мим же Ясин деп. Буну хуруфу мукаттаат деп коет.
Ушундай тамгалар маанилерден үзүлгөн. Бунун сырын Алла билет. Алла Таала алып келген максаты инсан сен түшүнбөйсүң буларды. Сен ажизсиң. Куран мужиза. Адамды алса ажиз кылат. Бул тамганы бул мындай да Алла менен Алланын элчисинин ортосунда сыр. Биз муну Алла, муну мурадын, максатын Алла билет деп токтойбуз. Саламу алейкум, менин баламдын денеси уктаганда титиреп жатат. Эмне кылсак болот? Алла ыраазы болсун. Дем салдырткыла, дем салдырткыла. Көп-көп дем салдырткыла. Дуа кылып жатканда колу бири-бирине тийиш шартпы? Шарт эмес. Тийгизип деле дуа кылсаңыз болот, тийгизбей деле дуа кылсаңыз болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кээде дуа кылганда колтугунун актыгына чейин көтөрүлөт деди. İhlas Suresi'ni 200 жолу айтса, 50 жылдык күнөсү кечирилет. Ошол чоң күнө зына же башка болсо да кечирилет. Жок туугандар, угуп алыңыздар. Фазилеттердин бардыгы канча кечирилет, мынчасы болуп жазылат деген бары уламалардын көпчүлүгү ой боюнча кичинекей күнөлөр. Чоң күнөлөргө тоба шарт. Чоң күнөлөр тобасыз кечирилбейт. Сизге суроо берейин дегем, суроом. Мен 2 жыл орозо кармайм деп баштап алып, акырына чыкпадым. Бир күндө толук кармай албадым. 2 жыл ушундай болду. Ошол 2 жыл кармабай койгон орозодо карыз болуп каламынбы? Ооба. Канча күндү санайсыз? Фа иддатум мин айямин ухар. Башка күндөрү ошо күндү санап туруп, карыз карап бересиз да? Кармап бересиз. Эми караңыз, азыр Allah Subhanahu wa Taala bir salkın tünüzün gün kıska mümkünçülük verdi. Bu şans da. İbadattın şansı. Kimdi moynunda orozu kaza kazaları bolsa çe hazır karma alsın. Hiç kanday kıynalmay. Susa baş orup çok jön ele. Munday ele. Daje ertemine siz jakşı kursanız toy bolsanız geç geçen kursanız açpay da kalışı mümkün. Spokoyno da karmayız. Şunun için inşallah orozun kazaları karabır. Tün uzun eken maşallah kimdi moynunda namazın kazaları olsa başta versin. Bir dostum bağır, al özün özü öltüreyin de asınıp çatkanda anın inisi körüp kalıp kutkarıp kalgan. Esin coğutup koyup dur. Asınıp çatkan kezi esinde toluk coğuken. Anan özü oylana veret. Belkim bul başka düğünü. Men belkim tigi düğünüden öldüm. Ce adam özün özü öltürse kıyamatka çeyin özün özü öltüre veret deyit ko. Men oşunda kıyamatka çeyin özümdü özüm öltüre berem bi dep özü namaz okuyt. Uşunday oylarga tüşe veret. Bul jakşı okutsun. Göğünce sıkırdın tesirinden cinderdin tesirinden adam uşunday jaman nersege barıp kalat. Özün сактоо, коргоону дуалар бар. Манзил дегендер, рукия деген бар. Эсаркы кечки дуалар бар. Андан башка да башкаларга да окутуп, жакшы нерсеге дем салдырып, же özün жакшы ишке алаксытып, бир жумушка кирип, намаздарын каза кылбай, даватын каза кылбай аракет кылсын. А бирок угуп алсын, пайгамбарыбыз айткан, ким өзүнө жанына кол салса, кыямат күнгө чейин ошол азап менен азапталат деген. Мен азыр кочурда багымдат намазын телефондон кайталап окуп жатам. Сөздөрүнүн толук тилим айланбай калат. Бирок окуй берем, адашсам күнөө болуп калабы. Намазыңызды үйрөнгөн таштабаңыз. Кудай кааласа Алла Таалам жардам берип иншаалла жакын арада үйрөнүп кетесиз жакшы. Мен аялым апасынын көзү ачыкка жөнөтүп атканын WhatsApp'тан окуп калдым. Менин сүрөтүм ошол ишке тиешеси бар адамдын сүрөтүн жөнөткөнүн көрүп калдым. Közü açıqa barsa dinden çıqat degen sözlördü uğup kelem. Dinden çıqsa nikeyibiz buzulup kalgan jok bu. Menden dağı kümön payda olup belki meni dağı kara dualap koyuvadı bu dep korkom. Tuğandar göz açıqa baru bolboyt. Paygamberibiz katıp tıyı salgan. Ağa barıp diyala sizde. İmandan ajırap kalgan korkunuçu var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim varsa al kapırlıkını kapırlıkla amalın kıldı. İmandan çıkıp etmeyi koy. Nikeler buzulmaydı. Bırak öte çoğun günü kıldı. Tövbe kılsın, kaçsın. Cakşaydı kız anda. Üde talim et görgülü.
Аялына башың бош десе, талак түшөбү, анан ошол аял башкага турмушка чыкса боло береби? Жок, анын ниетин караш керек. Башың бош десе, ниетин караш керек. Ниетинде талак берүү болсо түшөт, башкага кийин иддадан кийин чыкса болот. Аял гостиница иштесе, гостиницада иштесе адалбы? Күйөсү менен чогуу иштесин. Кызынан энеси намыстанса, энеси ак болуп калабы? Жок, андай намыс. Намызды болуш керек бар эле. Мен турмушка кечирек чыгып бир уулду болгонбуз. Бир жылга жетпей эле ата-энемдин үйүнө келип калгам. 11 жылдан кийин башка адамга турмушка чыгып бир туугандарымдын киришүүсү менен бул адам менен дагы жакшы жашай албай койдум. Бул адам дагы үйлөнүп алды. Мен бир туугандарыма силер себепкер болдуңар деп нааразы боло берем. Түгөйүнүн болгону жакшы экен. Сиз кандай кеңеш бересиз? Өткөнгө өкүнбөңүз. Барды Кудайдын тагдырында. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Кимге кандайдыр ушундай бир ыңгайсыз, жагымсыз кайгы, ушундай бир капачылык жетсе, ал айтпасын. Эгерде мындай кылганымда мындай болот эле, тигиндей болот эле деп. Андай айтпасын. Анан көрүп кетесин. Каддараллаху ва машаа фаал. Алла буйурганы болду. Алла каалаганын кылды деп кой, бүттү. Эгер деген сөз шайтандын амалын эшигин ачат дегенде. Эгер де ушинтип Аллах каалаганы бол деп Аллага тагдырга тан берип койсоңузчу, Алла Таала сыныкты сөзсүз бүтөйт, кайгыны сөзсүз курсанчылыкка айлантырат. Жалат болбоңуз. Анан көрө амалыңызды оңдоп түздөй бериңиз. Алла Тааланын иншаалла жакшы күндөрү бар. Биз оңоло берейли, жараткан Алла Тааланын жардам бизге андан тезирээк келет. Салам алейкум, менин жолдошум мени алганга чейин башка аял менен жашыруун жашап жүргөн. Ошол малда бир кызды болушкан. Мени алгандан кийин аны менен жашабай калды. Биз жолдошум экөөбүз 4 балалуу болгонбуз. Бирок ал аял эми мени менен жашайсың деп атат. Күйөм да жашайм, экинчи аял кылып дейт. Кызым үчүн деп атат. Күйөм ыраазы бол, бейиштик болосун деп атат. Бирок ал аял эми төрөй албайт экен. Мен нааразы болуп Аллага өзүңө гана тапшырдым. 4 баламын убалында кал деп ыйлап дуа кылып каргап койгом ал аялды. Эми ойлонуп макул ыраазымын деп айттым. Бирок ошол каргаганым эмне болот? Ушул мени кыжалат кылып атат. Сураныч Алланын ыраазычылыгы үчүн жооп берип коюңузчу. Каргасаңыз биринчи Алла Тааладан кечирим сураңыз, экинчи кимди каргасаңыз ошодон кечирим сурап коюң, бүттү маселе. Зына кылган адамдын каткенде күнөөсү кечирилет. Жараткан кечиреби? Бир молдо сүйлөгөнүн уктум, кечирбейт өмүр бою. Кедей болуп өтөт, бейишке киргизбейт. Эмне кылсам болот? Түнү тахаджуд окуп кечирим сурап, ыйлап дуа кылса кечиреби? Кандай дуа кылса кечирет? Кандай амал кылыш керек? Суранам айтыңызчы. Жок, бул силерди ушул молдо катыгыраак чочутуп койгонго? Атак иншаалла Алла Тааланын тообасынын эшиги ачык. Чын жүрөктөн тоба кылыңыз, өмүрүнө калганга чейин ага кайтпаңыз, зынаны ойлонбоңуз, сүйлөбөңүз, укпаңыз, барбаңыз, Алла Таалам иншаалла кечирет. Макул? Мен күйөм менен жашабай калганым жообумду бере элек. Биз отдельно жашайбыз. Менин боюмда бар. Күйөм болсо кечки клубтарга барып кыздар менен жүрөт экен. Анын зыяны ичимдеги балага бизге тийбейби? Кесепети тиет. Айткыл анан. Арам нерселердин кесепетин үйгө алып келбесин. Даават бергиле. Күйөсү махрам эмес, башка аялдар менен жаңжалдашып сүйлөшсө, аялы андай кылбаң десе, күйөсү аялы айтса, сөгөт ар кандай жаман сөздөр менен көнбөйт. Айтсаң, бирок күйөсүн жакшы көрүп бирге жүрө берсе, аялы күйөсүнө окшошуп жүрөгү аралашып калбай, аманат жообун качан кайдан табам? Караңыз. Бир эле күйөсү аялын экөөнүн маселеси эмес, достордун дагы, коомчулуктун да маселеси. Жамандыктан эгерде көрүп туруп унчукпай эле жүрө берсеңчи, Алла Таалам жүрөктөрдү бир кылып аралаштырып коет, ошонун кесепети тиет. Бани Исраилдеги кыйроо биринчи ушудан башталган. Мурун булар жакшыга чакырат эле, жамандыктан кайтарат эле. Кийин анан тигилер болбой койгондо, булар болбойт экен деп жамандыктан кайтарбай койду. Алла Таалам булардын жүрөгүн, тигилердин жүрөктөрүн аралаштырып койду. Жыйынтыгында Дауд пайгамбар менен Иса пайгамбардын тилдеринен Бани Исраилга каргыш келип, бир тобу чочкого, бир тобу маймылга айланды. Ассаламу алейкум устаз, кафеде официант болуп иштейм. Күнүнө 1000 сом, азыркы учурда 1000 сом тамак ашыман
Tamak aşıman artpayt. Ata enem akça sal deyt. Men oşogo millettü mümü baykelerim dele bar. Ulusu ayılda işte yelek. Kiçisu ayalın sözünden çıkpay. Men übülöde jalgız kızmın. Allah akbar. Emi karap durulayım. Biraz az basa da akça top ekonomdop. Allah'dan bereke sorap cönet durulayım. Ata ene gerde muhtaç basa. Bro toy taş tiyak beka işletmesin de. Müslümanlar Rusya'da kanday şakalat cese olat. Adal şakalat cese olat. Rusya'da şakalat köp da. Yazbası bar insan oroza karmasa bolo, ziyan bolso da. Kanday jol berle şariata. Jok, adamga ziyan bola turgan bolsa şariataga buyurbayt. Sosyalny setlerden körüp kalabız. Kaarı kızlar Kur'an okup jatkanın je YouTube'dardan ayaldardın Kur'an okuan erkekler tıngdap jürse bolo körüp. Şariat ruksat berebi je biz erkeklerge ayaldın golosun eşitkenge bolboybu. Эми жакшы этияттанган эле жакшы тугандар. Аялдын үнүндө дагычы, макулбу? Азыркы тим боле ушу доордо. Дамла дарат бар болуп туруп, маасисинин замогун ылдыйга сыдырып алса, дарат сынабы мас тарткандан кийин, эгер томуктан ылдый жака түшүп кетсе сынат. Менин аялым жакында Москвадан Кыргызстанга барып, бир ай өтпөй мен менен кыжылдашып жообуну алды. Бербейин десем апасы да кошулуп сурады. Аялым сен мага жакпай калдың. Сен менен жашабаймын деп туруп алды. Жообун жазып бер, башымды ачып кой деп. Атай энеме да үкөлөрүмө да жазып тажатты. Анан мен айла жок 8-март дейби? 8-март бердим. 9-март мага чалып мени сенчелик эч ким эркелетпесе керек эми деп айтты. 2 сааттай сүйлөшүп отурдук. Анан эртең сүйлөшөбүз деп кайрылаштык. Ал 10-мартта башка турмушка чыгып кетти. Мен айттым, никең жарабайт. Сен жооп алгандан кийин идда күтүшүң керек десем, жок, бизде мамиле сактануу менен болгон. Биз сактанып иш кылганбыз. Мени этек кирим келди. Биз иш кылгандан кийин мен идда күтпөймүн деп айтты. Ошондо кандай болот, никеси жарайбы или жарабайбы? Жарабайт. Сенден башка эч ким эркелеткен эмес деп эртеси күнү чыгып турду. Ла илаха. Эми коомчулукта тамаша ушундай көп да. Туугандар мындай. Талак алгандан кийин, ошодон кийин идда башталат. Идда 3 айыз. 3 айыздын ичинде өтпөстөн туруп, турмушка чыга турган болсо никеси жараксыз. Нике фасит деп коет, нике өтпейт туугандар. Салам алейкум, 9 жашар кызымды Аллага тапшырдык. Түшүмдө өтүп кеткен молдо кызың салам айтты, жакшы жүрөт деп түшүмө кирди. Эмнеден аян берет? Эмне кылышым керек? Мубашират, жакшы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таалам ушуну жардамы калган ал кайсы? Же жакшы түш көрөсүң, же башка бирөө жакшы түш көрөт сен тууралуу. Менде суроо бар эле, эм банкты билсеңиздер керек. Онлайн банк, ал приложениядан кредит да алса болот экен. Ошол эм банкта программист болуп иштесе, алган акчасы харам болуп калбайбы? Программист эми ошондо кредит алганга кылып бере турган болсоң, аранда туура эмес болуп калат. Башкасына болсо мейли. 18 жаштамын, мен күнөдөн күнгө ийманым алсырап кетти. Анан кантип бекемдесем болот? Көбүрөөк зикир кылыңыз, Куран окуңуз. Устаз, Бексар деген аттын маанисин чечмелеп берип коюңузчу. Же алмаштырайынбы, же болбосом сахабалардын атынан мага кайсынсын сунуш кылат элеңиз. Бекзар жакшы эле? Бек деген эми бышык да. Зар деп эми билеми кандай экен? Так. Улум эдер, так. Мен ата энеме, байкелериме, иниме, жеңелериме Куран окуп багыштап жүрчүмүн. Зикир чалып да багыштап койчумун. Жакында окуп жатам, мындай кылган болбойт деп. Адам өлдү, бүттү деп. Ар бир адам өзүнө жооп берет. Куран окуп кереги жок деп уктум. Абдан жаман болдум. Мына азыр Куран окуп багыштагым келип жатат. Анан токтоп калдым. Алар үчүн эч нерсе кылса болбойбу? Болот. Ана бүгүн азыркы сабакты баштан угуп коюңуз. Куран боюнча канча деген хадисте айтып бердик, а? Куранды өлүккө багыштоо боюнча. Туугандар, бизди мазхабта угуп алыңыз, Ханафи мазхабта. Зикир кыласызбы, салават айтасызбы, Куран окуйсузбу, нафил намазбы, нафил орозобу, садака кайрымдуулукпу, ажылык умрабы, макулбу? Кандай садака жария кыласызбы, суу чыгарасызбы, мечит саласызбы, көпүрө саласызбы, бардыгы соо өткөнгө тиет. Эгер ниетиңиз эле болсо.
Allah Taala жөнүндө жаман ойлор келип жатат. Бул мени динден чыгарып салышы мүмкүн бү? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардага айткан, ушундай бир жаман ойлор келет, аны айткандан көрөк биз өлгөнүбүз жакшы эле. Эмне кылсак болот дегенде пайгамбарыбыз айткан, кыжалат болбогул, Алла кечиримдүү. Тилиңер менен эле ошону чыгарып алсаңар, амал жүзүнө ашырып алсаңар, бардын Алла кечирет деген. Арам ойлор бар го келгенче. Кыжалат болбоңуз, тилиңизге сүйлөбөңүз, ошону айтпаңыз, амалга ашырбаңыз, бүттү. Мен азыркы учурда Москва шаарында турам. Бул жакта биз менен чогу иштеген кыргыз эже бар. Анын атын Алла дейби? Алла деп коюшкан экен. Эми ал эжени кантип атын айтсак болот? Жоо, буну эжени айткылабы? Ой, атын өзгөртсүн, Алла деп ат коюбасын. Баягы бир ырчы бар эле, Алла Паланчаевна деген. Ошого окшошот да. Менин жолдошум колунда балдарды иштетет. Бизден башка шаарда. Таптакыр билбейм, кандай акчасын берет. Бирок балдардын көбү нааразы. Эмне мындай деп сурасам, киришпесен дейт. Мен кыжалат болом. Үй бүлөбүзгө залакасы тийбейби деп. Дуа кылып туруңуз, дуа кылат. Залакасы тийип калат. Эгерде акысын бербеген болсо, сөзсүз тийет. Алыскы жолдон келгенде каза намаздарды үйгө келип, парыздарды эки рекет менен окуйбузбу же толук окуйбузбу? Эгерде сапарда каза болгон болсо, үйгө келгениңизде сапардагыдай кылып окуйсуз казаларын эки рекеттен. Сажда эсап кылганда аттахияттан кийин салам беребизби же аттахият салаваттан кийин салам беребизби? Сажда эсап кылганыңыздан кийин аттахият салават дуа андан кийин салам бересиз. Байлык менен болгон сыноодон кантип өтсө болот? Дуа кылып коюңузчу, жеңилдик батыраак келсин жана байлык менен болгон сыноодон аман эсен өтөйүн. Байлык менен келген сыноодон угуп туруңуз. Алла Тааланын нематы деп зекет садаканы унутпаңыз. Ошо акча таап аткан акча табыңыз, бирок беш убакыт намазга залакасы тийбесин. Максат ажыбызга кайрыланды. Так, күйөөм урушта талак бошсун дей берет. 4 жыл мурун берген кайра нике окутканбыз. Бир апта мурун дагы талак бошсун деди. Нике окуталы десем, мен мурда да бергемин, үчөө болуп калды дейт. Бирок мен эч эстеген жокмун. Бир эле жолу мечитке барганым эсимде. Ортодо 4 балабыз бар. Муфтиятта фатва бөлүмүндө кайрылыңыздар. Өзүм намаз окуйм, иманга бекем аялмын. Күйөм өтө жаман уят сөздөр менен сөгүнүп сүйлөйт. Спиртной ичимдиктин баарын ичет. Насвай тамеки дүнк чегет. Мени көп жолу изменят эткен. Эмне кылсам болот? Сабыр кылыңыз, даават бериңиз, чогу даватка чыгыңыздар. Убакыт болуп калдыбы? Же барбы? Аксакал келди деген, пак окуй беребиз. Так, күйөөгө кантип уюйт? Тагыраак ниетин кантип айтам? Күйөөгө уюганда аркаңкы жанына туруп албайт, аркаңкы сапта турат. Ушу ниет кылганда мындай кайсы намазды окутсаңыз биринчи ошону ниет кыласыз. Мисалы куптан болсо куптан, же багымдат болсо багымдат. Экинчи ушу күйөөңүзгө имамга ыктыда кылдым деп коесуз, бүттү. Ыктыда кылдым деген. Имамга тапшырдым, имамга жүктөдүм деген мааниде. Махрам менен намазды чогуу окуу боюнча кененирээк түшүндүрүп бериңизчи азыр айтыңа. Анан эркектер шашып окушат. Үйдө күйөм, төркүнгө барсам байкем шашып окуйт. Мен рүкүдөн турганча алар саждага барып калышат. Эми эле үйрөнгөн тажвитимди жоготуп жатам. Жетишип окуйм деп. Жок, өзү шашпай окуш керек. Буга чейин дагы намазга чейин кенен айтып бердик. Ушу сабактын ичинде эле намазды анда шашылбай окуш керек. Аял кишинин окуган Куран хатымы махрам эмес адамдарга багыштаса өтөбү? Өтөт. Аял киши Куран окудубу? Дүйнөдө канча мусулман тирүү, өлүк бардыгына багыштаса ошончо сабап берилет. Эркектер деле мисалы намахрам аялдарга сабабын багыштай бересиң. Билбейсиң Африкада канча аял бар экен. Туурабы? Ошондон иши бар мусулман, мусулман эркек аялга бири бирине багыштап сабабын маша Алла айтса тиет. Устаз сабактарыбыздын биринде бир сахабанын атын айтып, уулду болсоңар атын ушундай койгула, бул сахабанын дубасы кайтарылбай кабыл болчу деген элеңиз. Ошол видеону кайра таппай жатам. Баш тамгасы ДБ'дан башталган, жаңылбасам, кайра кайталап коюңузчу, Алла ыраазы болсун. Баро разыяллаху анху бул ант ичсе Алла Таала антын сөз ишке ашырат деген эле да. Мен сурайын деген дуа пайгамбарыбыз өмүрүндө Алладан эмнени сураган болсо, бардык дубасы ушул бир дубада айтылган деп айттыңыз эле.
Ошол дуаны кайра кайтып айтып коюңузчу. Аллахумма инни асалука. Жок. А мен силерден азыр кайсы дуасын экен? Баардык дуасын бир дуанын ичинде дедим. А мындай бар. Пайгамбарыбыз канча жакшылык сураса, мен оюмча ошол болушуңуз керек сиздин сураганыңыз. Канча жакшылык сураса, ошо баардык жакшылыкты сурап. Пайгамбарыбыз канча жамандан пана тилесе, ошо баардык жамандан пана тилет. Аллахумма инна нас'алука мин хайри ма саалака минху абдук ва набиюк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ва наузу бика мин шарри ма стаадака минху абдук ва набиюк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям деген дуа.